Депутат алтынды тонналап урдап жатышканын айтты. Баткендеги курулушчулар айлыгын сурап президентке келишти. Ушул жана башка окуялар тууралуу алдыда кеп кылабыз, саламатсызбы? Бишкек Манас аэропорту жолунда окуучуларды ташып бара жаткан автобус кырсыктады. Ичинде окуучулар болгон. Күөлөрдүн айтымында автобусту артынан келе жаткан Гобус маршруткасы сүзгөн. Дүйшөнбай экен келип, челген артынан келип Гобас. Өзү дээ тиз жака бактаралап өткөткөн да мына. Бер жагы бир. 500-600 метр тетиги бакым түйүн өтүп кеткен артынан челип туруп. Муну алдырыш керек аэропорттон вообще. Кырсыктын кесепетинен 18 окуучу ооруканага жеткирилип, 4-төө жандандыруу бөлүмүнө түшкөн. Анын ичинен бирөөнүн абалы оор. Министрлик кошумча маалымат берилерин маалымдады. УКМК кызматкерине 40 000 доллар пара берип жаткан фармацевтикалык компаниянын башчысы кармалды. УКМКнын билдиришинче, чет өлкөлүк жаран башчылык кылган фармацевтикалык компания ири өлчөмдөгү салык төлөөдөн качып келген. Текшерүү учурунда 17 миллион сомдон ашык суммадагы салыкты жашыруу фактысы аныкталган. Натыйжада компания ээси салык төлөмүн азайтуу үчүн УКМКнын кызматкерине 40 000 АКШ долларын пара катары берип жаткан жеринен кармалып, УКМКнын тергөө абагына убактылуу кармоочу жайына киргизилди. Кечээтен бери АЮ холдингинин мурдагы ээси Шаршанбек Абдыкеримовдун оор абалда жандандыруу бөлүмүндө жатканы айтылып жаткан. АЮ боюнча Шаршанбек Шелебек үч досум реанимацияда байланышып койтуп, анда азыр операция болгонго даярданып атат. Ден соолугу мындай. Аталган маалымат чындыкка дал келбей турганын анын жакындары Булак КЖ редакциясына билдиришти. Айтымдарында Абдыкеримов эч кандай жандандыруу бөлүмүндө эмес. Ага боорун алмаштыруу боюнча операция былтыр сентябрь айында жасалып, ийгиликтүү аяктаган. Азыр абалы жакшы. Ошондой эле Шаршанбек Абдыкеримов жакын арада Кыргызстанга келбей турганын кошумчалашты. Эскерте кетсек, АЮ компаниясынын спирт заводу менен арак заводу мамлекетке өтүп жатканын президент Садыр Жапаров кабар агенттигине берген маегинде айткан. Мындан улам коомчулукта 20 жылдан бери маңдай тер агымгеги менен түптөп өркүндөткөн ишканасын тартып алсаңа реанимацияга түшөт да деген сындар айтылган болчу. Саясатчы Равшан Жээнбеков бийлик казнаны толтуруу шылтоосу менен жеке бизнестерди талкалап жатканын айтты. Айтымында Кыргызстанда жеке менчикке кепилдик жок. Бийлик каалаган убакта тартып алат. Бюджетти толуктайбыз деген шылтоо менен бийлик жумушсуздукту, жакырчылыкты жана капиталдын качышын күчөтүп жатат. Эң негизгиси Кыргызстанда жеке менчикке кепилдик жок экенин, бийлик каалаган убакта тартып алышы мүмкүн деген сигналды баарына берип жатат. Бийликтин кустуруу саясаты анча натыйжа бербей жатканын бүгүн парламентте депутат Нуржигит Кадырбеков да айтып чыкты. Кустуруу иштери болуп камап деле атат, кармап деле атат пара алгандарды, бирок күн сайын жаңылыктарда ленталарды карасаң, дагы деле кармалып атат. Прокуратурасынан деле кармалып атат пара алып, милициядан деле кармалып атат, чиновниктер деле, мэрлер деле кармалып атат. Ушул эмнеден улам болуп атат? Бир анализдебейлиби? Камагандан, кустургандан пайда азыраак болот экен. Бир башка жолдору бардыр. Балким таалим тарбия компаниясынын өнүктүрүш керек мектептерде. Ушуга бир башка жерге мамиле кылыш керек болуп атат да. Парламент темасын улай эле. Бүгүнкү жогорку кеңештин жыйынында айтылган маселелерге дагы токтоло кетсек. Депутат Тазабек Икрамов кечээ жакында эле чек арадан кармалган 84 кг алтын боюнча маселе көтөрдү. Эл өкүлү өлкөдөн тонналап уурдалган алтындардын артында кимдер турарын териштирүү керек дейт. Өкмөт донор издеп, акча издеп, Америкадан Америкага барып акча сурап жүрөт. Кредиттерди алып атабыз, гранттарды алып атабыз. Эң негизгиси мамлекетибизди алдыга сүрүп, жакшы мамлекеттин катарына киргизүүгө аракет кылып атабыз. А бирок бүгүнкү күндө эмне болуп атат? Мына кечээ өзүңүздөргө баарыңыздарга белгилүү болгондой, контрабанда жол менен 84 килограммдан ашык алтын сыртка чыгып кетип аткан жеринен кармалып атат. Бул деген жакшы эмес. Бул деген өтө биздин мамлекетте ушундай нерсе болуп атканы биз ойлогонбуз да. Биз алтыныбыз менен сырткы карыздардан кутулабыз деп. А сыртка чыгып кетип атат бирок алтындарыбыз урулук жол менен спортсмендерибиз граммдап сырттан алтындарды алып келип атат. А урулар бүгүнкү күнү 100 килограммдап тонналап сырткы алтындарыбызды ташып атат. Бул биздин мамлекет үчүн өтө уят нерсе.
Bu bir gana bir faktisi olup kaldı bu yerdeçi. Bu jön gana bir faktisi. Karmalbay kança ötüp atkan kança nerse vardı. Bu 84 kilogram degen bu 84 kilogram kartoşka emes de. Nar beri ötüp ketip turgan. Ошондуктан буга мен протокол тапшырма берет элем. Ушу 84 килограмм алтын кимге тиешелүү? Бул биздин мамлекеттин, биздин элибиздин, Кыргызстандын алтыны да. Ошондуктан урларды тез арада ким экенин ачыктап, айкындап элге чыгарышыбыз керек. Ал эми депутат Шарапат Канмажетова Кыргызстанда айымдардын паранжа кийүүсүнө тыюу салууну сунуштады. Айтымында оштогу социалдык жардамды тапшыруу иш-чарасында баргандардын арасында паранжа кийген аялдар көп болгон. Сөз пакет боюнча 100 000 сомдук сертификатты тапшырганы барганда ошто өтө бир мындай окуяга түшүп болдук. Көпчүлүк сертификат алган аялдар паранжи көзүн гана көрсөтүп кара эме кийип келишип алышты да ошол ошто көп экен, бирок алайда андай жок. Мына ошол жагынан дагы бир дин башкармалыгына чүмкөнбөсүн, жолук салына берсин, бирок эмне үчүн ушундай капкара кылып чүмкөнүп алышат? Көзү гана көрүнөт. Мына ошол жагынан дагы бир тапшырма берип койсоңуз. Депутат Нурлан Ражабалиев болсо Баткендеги курулушу бүтпөгөн үйлөрдүн маселесин көтөрдү. Айтымында Баткенди калыбына келтирүү иштери начар, жергиликтүү тургундар үйлөрүнө кире албай, куруучулар эмгек акысын ала албай жүрөт. Баткенди калыбына келтирүү жумуштары абалы жакшы эмес. Биринчи генералдык подрядчик Аманат Инвест деп жалпы жумуштарды алган. Ал доор курулуш деп субподрядчикке берген. Өз учурунда субподрядчик субподрядчиктерге 5'ten 10'dan 12'den кылып таратып салган. Баш генерал. Ошол абал азыр. 2 айда бүтүрөбүз деген жумушту бүгүн 7-чи ай кетип атат, бүтүрө элекпиз. Ал жерде эң негизги маселе биздин жарандарыбыз үйлөрүнө кире албай жүрөт. Курулуштар бүтпөгөндүктөн. Куруучулар айлык маяланарын ала албай жүрүшөт да бүгүнкү күнгөчө. Ал жерде биздин жарандарыбыз. Ошол жерде канчалаган дүкөндөрдөн материалдар алынган экен. Ошол жерде тамак аш пишырып иштеген поварлар бар экен. Жалпы эле субподрядчик менен субподрядчиктин ортосундагы маселеден биздин эл кыйналып атат да. Акчасын алган аяка жеткирип берген эмес, качып жүрөт дейт. Анан сырткары Өзбекстандан келип куруучулар иштеген экен. Алар да акчаларын алып кетебиз деп ошол жерде ала албай кете албай жүрүшөт. Ушул маселени өкмөт катуу көзөмөлгө алып берсе. Ал арада Баткен облусунда талкаланган үйлөрдү калыбына келтирип жаткан ишкерлер менен курулушчулар 7 айдан бери айлык маянасын ала албай Садыр Жапаровго келишти. Алар президенттин жана жогорку кеңештин кабыл алуусун талап кылышууда. Баткен облусуна караштуу Капчыгай айылында иштеп аткан ишкерлерибиз ошакта 7 айдан бери иштеп канчалаган балдар 200-дөгөн 300-дөгөн балдар акчаларын ала албай кыйналып жүрөбүз азыркы убакта. Бир ай, бир жарым ай жергиликтүү бийликке Баткен областынын бийликтерине кайрылдык, эч кандай жыйынтык чыкпады. Азыр ушу элге биз ошо иштеп аткан балдарга каршы болгон себебинен көптөгөн балдар уже акчалар бизден болуп атат да. А Доор Курулуш, Аманат Инвесттер эч кандай жыйынтык чыгарбай бири бирин прикрывай деп мындай бири биринин артын жаап мындай туура эмес иштерге барып атат да. Артта карапайым эл бизге окшогон элдер кыйналып атат көп. Аякта жергиликтүү Аксай элинин, Капчыгай элинин тургундары дагы бар. Азыркы данный момент үйлөрү кичине токтоп турат, бүттү. Бирок биз салган үйлөр 97-98% бүткөн. 98% бүтүрүп туруп 7 айдан бери иштеген эмгегибизди бербей башка фирмага Бообек жана Доорбек деген экөө чогуу сүйлөшүп алып ошо эмеге чыгарып ийди. Башка фирмага берип салды да. Белгилей кетсе, Каныбек Туманбаев башында турган президенттик аппарат Баткен облусундагы үйлөрдү калыбына келтирүү иштерине жоопту.
Турак жайларды куруу боюнча тендерди Аманат строй курулуш компаниясы утуп алып, иш жүзүндө 32 субподрядчыны жалдаган. Аталган компанияны 20 жаштагы тажрыйбасы жок студент башкарып жатканын журналист Эламан Кармышаков иликтеген. Бирок Туманбаев өзү журналисттин айткандарын жокко чыгарып, курулуш иштери кандай жүрүп жатканын көрсөткөн. Бирок андан бери Баткенди калыбына келтирүү боюнча нааразычылыктар токтобой келет. Сиз Арча Медиа редакциясы даярдаган жаңылыктар чыгарылышын көрүп жатасыз. Биздин YouTube каналга катталыңыз. Биздин XTV телеканалынан көрүп жаткан болсоңуз, экранда көрсөтүлгөн QR-код аркылуу катталсаңыз болот. Ал үчүн телефонуңуздун камерасын экрандагы белгиге сканерлеп, көрсөтүлгөн шилтеме аркылуу катталуу баскычын басыңыз. Чыгарылышка лайк басып, пикириңизди калтырып бөлүшүңүз. Бул менен сиз объективдүү маалыматтарды жайылтууга көмөктөшкөн болосуз. Президенттин маалымат катчысы Эрбол Султанбаев өлкөдө эч кандай сөз эркиндигине басым жок экенин айтып, ал тууралуу айткан акыйкатчы Атыр Абдрахматованын ишин сундады. Ал акыйкатчынын өлкөнү дестабилдештирүүгө аракет кылгандарды коргогондон башка ишин көргөн жокпуз дейт. Акыйкатчыга эле ошондой сезилип жатса керек. Себеби акыйкатчы өлкөнү дестабилизация кылабыз деп кармалгандарды эле коргоп, карапайым элди коргогонун байкаган деле жокпуз. Өлкөгө бүлүк салам дегендер же адамды ак жеринен каралагандар жооп бериш керек да. Бирөөнү жөн жок эле каралап коюп, анан сотко берсе же үстүнөн арыз жазса эле мага кысым болуп жатат деген туура эмес да. Биринчи бирөөнү каралардан мурда так маалыматтарды чогултуп алышың керек. Сотко берсе да сенин колуңда айныгыз далилдер турушу керек. Сенин айткандарың далилдүү болуп турса, анан ага карабай сени жоопко тартып жатса, анда сөз эркиндигин кысымга алып жатат. Мунун алдында акыйкатчы өлкөдө сөз эркиндигине басым бар экенин жогорку кеңеште билдирген. Бийликтин анча мынча кемчилдигин ачык айтып койгон Атыр Абдрахматованын отчету парламентте дагы кабыл алынган жок. Төрага Нурланбек Шакиев Атажурт фракциясынан акыйкатчынын отчетун кабыл албоо жана Атыр Абдрахматованын мөөнөтүнөн мурда ыйгарым укуктарынан ажыратуу боюнча чечим кабыл алынганын билдирди. Жыйынтыгында акыйкатчынын отчету тиешелүү комитетке кайтарылды. Комитет Атыр Абдрахматова кызматына туура келеби же жокпу 7 күндүн ичинде карап жооп бериши керек. Конституциялык сот Конституциянын 44-чү беренесинин 2-чү бөлүгүнө расмий түшүндүрмө берүү жөнүндө өкмөттүн сунушун карады. Белгилей кетсе, Конституциянын 44-чү беренесинин 2-чү бөлүгүндө пенсиялар, социалдык жөлөк пулдар жана башка социалдык жардамдар мыйзамда белгиленген жашоо минимумунан төмөн эмес жашоо деңгээлин камсыз кылат деп жазылган. Бул өкмөт пенсиянын жана башка социалдык төлөмдөрдүн минималдуу өлчөмүн жашоо минимумунан төмөн эмес берилиши керек экендигин билдирет. 2022 жылы жашоо минимуму 7200 сомду түзсө, пенсиянын орточо өлчөмү 6100 сомдон төмөн болгон. Демек, мамлекет жарандардын алдындагы конституциялык милдеттерин аткарган эмес. Министрлер кабинети бул беренени аткара албастыгын моюнга алып, Акылбек Жапаров конституциянын бул нормасы иштебей турганын да билдирген. Конституциялык сотко кайрылуунун кажети жок, ал жерде төлө деп турат, бүттү. Анын түшүнүштүн кажети жок. Төлөбөсө көлөйлү бе? А? Төлөбөсө көлүп калайлы бе? Төлөй албасаңар иштей албайбыз дегиле да. Биз конституцияны аткарбайбыз дегиле да. Биз иштеп атабыз. Ошо конституциянын статьясын так чечмеле бере турган орган бар. Аны сиз дагы мен да чечмелейли бе? Сиз аны так билесиз. Конституциялык сот гана бере алат. Разъяснениены, толкованияны дагы. 44-чү беренесинде анын түшүндүрмөсүнүн кажети жок, так жазылып турат. Кыргызстанда пенсиялар, жөлөк пулдар, пособиялар эң төмөнкү керектелүүчү куржундан кем болбойт деп турат. Бүт анын эмнесин түшүнүксүз. Министрлер кабинети февраль айында аталган беренени чечмелөө боюнча конституциялык сотко сунуш жөнөткөн. Кечээ 19 апрелде конституциялык соттун коллегиясы ишти карап, министрлер кабинетинин пайдасына чечим кабыл алынды. Анда мындай деп айтылат. Пенсиялардын, жөлөк пулдардын жана башка социалдык жардамдардын өлчөмү экономиканын абалына жана мамлекеттин мүмкүнчүлүгүнө жараша. Жогорудагы берене бурмалоосуз аткарыла турган милдет эмес, бирок максаттуу. Ошентип, конституциялык соттун чечимине ылайык, бул берене мамлекеттин милдети катары эмес, максат катары каралышы керек. Коомчулук бул чечимди сынга алууда. УКМКнын башчысы Камчыбек Ташиев кичи мекени Жалал абаддын Сузак районуна караштуу Барпы айылында 5000 кишиге ооз ачырды. Арасында жогорку кеңештин айрым депутаттары дагы бар экени кабарланат. Иш чараны 20 апрелде Ташиевке караштуу регион телеканалы сюжетине жарыяланды.
İş çarada Камчыбек Ташиевтин жергиликтүү эл менен сүйлөшүп жатып, ага кайрылган аялга жардам берүүнү Жалал Абад облусунун губернаторуна тапшырганы боюнча дагы тасма тарады. Атасыям жок, апасыям жок. Мен угасып кетем. Мен угасып кете берейин. Жок. Айтып турун, мунчукпай турун. Тамагым жок болсо да, ушул кишиге жардам берейин. Тамак ичпей калсам болду. Койдуң да? Полный жардам берген. Анан кийин дагы болуп жүрбөй. Мен Садыр Жапаров эртең 21 апрелде майрамдык айт намазга катышат. Айт намаз таңкы саат 7:00 эски аянтта башталат. Буга байланыштуу 21 апрелде таңкы саат 5:00-9:00 чейин борбордук көчөлөр автоунаалар үчүн жабылат. Ал эми майрамдык намаздагы коопсуздукту 9000ден ашык милиция кызматкери камсыз кылат. Ушундай кабарлар менен бүгүнкү берүүнү жыйынтыктайм. Алдыдагы Ороз айт майрамыңыздар менен. Көрүшкөнчө аман туруңуз.